Бишкектин айрым жерлеринде бир нече күндөн бери 4-5 сааттап турган унаалардын узун кезегин көрүп жатасызбы? Жок, бул жол тыгыны же мыйзамсыз унаа токтотуу эмес. Борбор калаада акыркы жума ичинде автоунаа газынын дефицити катталып, унаа ээлери ал үчүн кезекке турууга мажбур болушууда. Бул кырдаал коомчулукта нааразычылык жаратып, адамдар социалдык тармактарда видео жана пикирлерди бөлүшүүдө. Газ жок шаарда, газ жок, проблема болуп атат. Медиа Рейдтин бул чыгарылышында кырдаалды жеринен көрүп, газ дефицитинин себебин аныктоого аракет кылдык. Бул Ахунбаев көчөсүндө жайгашкан май куюучу жай. Бул жерге газ куюп кетүү үчүн эртең менен 50-60ка жакын унаа кезекке турса, кечинде шаардын баардык бурчунан унаалар келип, кезектин узундугу чакырымга чейин жетүүдө. Айдоочулардын айтымында, мындай абал убакытты алып гана тим болбой, бир топ жумуштан калтырууда. Айрымдар үчүн унаа бул киреше булагы болгондуктан, алар мындай кезекте күндө турууга мажбур. Газдын себеби, эмне себептен мындай аз болуп атканын айтышкан жок, бирок очередте 3 сааттан бери турам очередте. Кечээ күнү дагы 3 саат туруп, 500 сомго куюп кеткем, газ жетпей калды. Бүгүн дагы азыр саат 3кө чейин эле газ болот дейт. Көчөнүн баары пробка, жумушубуздан калып атабыз. Машина айдай албасак, жетпейбиз да жумушка. Баасы болсо мурун 36 болчу, азыр уже 37, 90 болуп калыптыр. 1 сом, 2 сомго уже кымбаттап калды. Жайында да ушундай болгон, андан кийин боло элек болчу 3-4 ай, андан кийин уже бат баттан болуп атат. Бир 15 күн мурун болгон ушундай газ дефицит. Кечээ күнү да очередь ушундай болчу, биягы Тыналиевага чейин, биягы Ахунбаевага чейин пробка. Биз турганыбызга 4 күн болду. Менин турганыма эми түнкүсүн келип туруп атабыз. Түнкүсүн саат 1-2ге чейин очередь. А күндүз мына эртең менен саат 9да келгенбиз, саат 1 болду. Эми 1ден да өттү болуш керек азыр саат. Күндө ушундай. Эми мамлекет караш керек болчу да муну. Эми элдин баары мындай газ менен айдап жүрүшөт да, бензин куйганга болбойт бизге. Только ушу заправкада болду, калган заправкада жок газ. Менин угушум боюнча, газ келип эле атат, бирок өкмөт киргизбей атат. Эми чтоб көтөрүш керек болуп атат да. Эми көтөрө берсин, эми биз көтөрбө дебейбиз да, көтөрө берсин, 40 сом кылып алып келип койсун газды, күндө киргизе берсин, биз куя беребиз ага. Эми монтип карабайсызбы, эми канча, 4 күндөн бери ушул жердебиз, жумушка да бармай жок. Эми алыс жумушта иштейбиз, алыс жакта машина менен барыш керек болуп калат. Азыр мына очередь келди, азыр очередь куюп алып, саат обед 2 болот. 2де жумушка барсам, киргизбейт да. Эми 2де эмне жумуш? Өзү саат 6да жумуш бүтсө дагы ушундай болот да. Бул дагы деле боло берет, бул мурун деле болгон, мына көптөн бери болуп эле келатат. Где-то бир дагы эми бир 5 айдан кийин ушул жерге келсеңиз дагы деле болот. Ал үчүн 45ке чыгарат, анан бензиндин баасына теңдеш керек болуп атат да буларчы. Саат 12ден бери турам, дагы где-то бир сааттай турат болушум керек. Кезек бат жылып атабы, кандай? Жок, где-то 15-20 мүнөт ар бир машинанын аралыгы. Где-то уже бир жуманын ичи болуп калды ушундай очередьтер, перекресткага чейин болуп атат да. Мен 2 күн мурун түндө издегенимде бир 5 саат убактым кетти го. Бишкекте жок. Өзү такси кызматында иштейбиз. Эми канча десе дагы 38 сом, 39 сом, 40 сом болсо дагы куюп атабыз да. Хоть Токмок болобу, хоть Кант болобу, баардык жерге барып, кайсыл жерде бар болсо, куюп атабыз. Элдин баары айткандай эле, бул жөн эле көтөрүш үчүн го деп ойлойм мен. Өзүмдүн личный мнениям ошол. А макул, көтөрүшсүн, 40 сом болсо 40 сомдон, бирок убакыт кетирбей куюп алсак, жакшы болмок да. Бир нече сааттап күтүп куюп кетсек да мейли, айрымда кезек жетпей, газ түгөнүп, куру кетип жатпайбызбы дейт айдоочулар. Түнкүсүн жок газ. Кечээ күнү да очередке туруп, жок, кетип калганбыз. Бүгүн дагы саат 3төн кийин келет дейт. Азыр бизге жетеби, жетпейби, ал дагы белгисиз да. Кечээ күнү да жетпей калган, очередте туруп туруп кеткенбиз. Ошол эми 4 күндөн бери ушул жерде жатабыз, ушул жерде турабыз. Заправка кааласа иштейт, кааласа жаап таштайт. Очередь келген маалда газ түгөндү деп жаап таштайт, биз текшере албайбыз. Мындай күтүүлөр конфликттерге да алып келген учурлар болгон. Мисалы, 24-ноябрь күнү кечинде аэропорт тараптан бул жакка келген айдоочулар жана жаш балдардын ортосунда ызы чуу катталган. Унаа ээлери бул маселени эртерээк чечип берүүнү өтүнүшөт. Түнкүсүн бул жерде лимит азайган сайын кийин 1000 сомго куйгула дейт, 500 сомго куйгула дейт. Ал үчүн жаман жакшы көрүнүшөбүз, мушташкан күндөр болду. Мына недавно, кечээ, мурда эле болду. Конфликты были, говорят, вчера, потому что С аэропорта Манас, услышав, что здесь есть газ, приехали. И тут стоящие водители попросили, чтобы всем выпускали газ по одной умеренной цене, ну, по 1000 сомов. А тем нужно заправиться полный бак, так как они приехали уже с того конца города. Подняло огромное возмущение, тут друг другом цеплялись, общались. В общем, решали вопрос уже физическим методом. Но это ненормально, ну, народ будоражится, народ волнуется, народ раздраженный. Ал ортодо социалдык тармактын колдонуучулары дефицит жана баанын өсүүсү боюнча ар кандай пикирлерди жазышкан. Газдын баасын көтөрүү үчүн ушундай кылып жатат. Газ, бензин саткандар адам болбой калбадыбы? Бааны көтөрүш үчүн жок деп жатат. Бул заправка аз болгондон, машина көп, жетишпей жатышат болгону. Газдын баасын көтөрүү башталды. Акыркы жасалма газ дефицитинен кийин газдын тартыштыгы 6 сомго кымбаттаган. Эми баасы 40 сом болот. Биз мындай тартыштыктын себептерин аныктап, суроолорго жооп алуу үчүн Кыргыз Республикасынын Нефтетрейдерлер ассоциациясынын башчысы Канат Эшатовго кайрылып көрдүк. Эң эле көйгөйлүү себеби болсо, бул мына Орусияда темир жолунда ошол вагон цистерналардын жетишпейлиги болуп атат да. Азыркы кичине вагон цистерна азыраак болуп аткандыктан, бизге баягы биз каалаган көлөмдө бүгүнкү күндө автогаз келбей атат да, андан азыраак келип калып атат. Бул маселе боюнча бүгүнкү күнү бир состав келип атат, келди десек болот да. Анан жолдо дагы бир нече темир жол менен бир нече состав келатат. Анан Казакстан темир жолундагылар уже бизге жардам берип атат тезирээк өткөргөнгө. Мына 2-3 күнүн ичинде бул маселе чечилип калат, буюрса. Канат Эшатовдун айтымында, мындай чоң дефицит Бишкек шаарында гана болууда. Муну шаарда газ менен жүрүүчү унаалардын көбөйүп, талап өсүп жаткандыгы менен да байланыштырат. Ал эми баалар боюнча Канат мырза төмөндөгүдөй комментарий берди. Эми бизге келаткан ар бир эле партиянын баасы ал жактан баягы бизге жөнөтүп аткан бомбалардын өчүшүнө жараша болуп атат да. Анан баягы кичине тартыштык болгонго жараша компаниялар көтөрбөйт деп, биз ушундай эме кылганбыз, макулдук алганбыз. Ал жогорулашы бир гана ошол Россия территориясындагы баягы нефть кайра иштетүүчү заводдордо бизге берилген баягы бомбалардын өсүшүнө гана себеп болушу мүмкүн. Биз убакыт сааты менен келишимдер түзүлгөн, акчалары төлөнгөн Россиядагы заводдордун бизге жүктөп жөнөткөнүнө гана биз көз каранды болуп атабыз да ошо. Белгилей кетсек, газ тартыштыгы боюнча көйгөй жай айларында да катталган. 2023-жылдын башында автоунаа газынын баасы 28,8 сом болсо, 2024-жылдын башында 31,5 сомго чыккан. Ал эми 25-ноябрга карата көрсөткүч 37,9 сомду түзөт.